Урматтуу көрөрмандар, кадырлуу кыргыз элим ушул Road Fighting Championship турнириндеги оор салмактын абсолюттук чемпиону Тилек Машарапов болду. Өзүңүздөр көргөндөй эле мына агабыздын бел куру кыргыз элибизде жана ар намысы кыргыз элибизде жана жээрибизде калдык дейбиз. Агай, бүгүнкү беттеш кандай болду? Каршылашыңыз бир кыйла эле кечээ ушул беттешүүдө, тирешүүдө өзүнүн кыялдарын, мүнөздөрүн көргөзүп жатты эле, бирок октагон бардыгын башкача чечти да. Мен сопернигим өтө физик күчтүү экен. Бир эки өтүп кетти удары. Кол ичине левый өткен, ошо правый менен кирип урдум. Күчтүү эле атандаш болду сиз үчүн. Эми сиз деген азыр ушу Кыргызстанда оор салмактагы мыкты мушкерлердин бирисиз. Кудайым буйруса жакынкы арада бир чоң уюмдарда беттеш өткөрөсүз. Ооба, сопернигим өтө күчтүү экен. Сопернигим бойлорун көрдүм, өтө күчтүү боец экен. Утук биз жакта болду, иншалла. Алла таала өкмү кыласы менен уттук бүгүн. Эми жеңишиңизди кимге арнайсыз? Андан тышкарыдагы, алдыдагы кандай иш аракеттер болот? Кайсыл уюмдардан сизди көрүп алабыз октагондун ичинен дегендейчи, жакынкы арада? Жакынкы арада буйруса биз контракт түздүк Беллатор менен. Буйруса 5 бойго контракт түздүк. Ошо будан бияка ошол Беллатордон башташабыз. Беллаторго келишим түзүп койдуңуздар. Түздүк уже. Эртең 1-2 күнөй контраган жөнөтөт, Кудай кааласа. Кайсыл салмакка түздүңүздөр? 77 килограммга. Мына урматтуу кадырлуу кыргыз элим, бул биз үчүн өтө чоң кубанычтуу кабар. Себеп дегенде Беллатор уюму ушул дүйнөдөгү эң алдыңкы, дүйнөдө экинчи орунда турган чоң уюм. Ошол жака Тилек агабыз келишим түзүп, Кыргыздын байрагын ошол жерде желбиретип беттеш өткөрөрү биз үчүн чынында эле чоң кубанычтуу көз ирмем. Себеп дегенде Тилек агабыз бул беттештердин артынан, эмгектин артынан ошол деңгээлге жеттиңиз го деп ойлойм. Алардын кызыгуусу сизде болду же сиздер беттештериңизден улам кызыктар болду ал тарапта? Ооба, болду. Биз бир жакшы менеджер менен контракт түздүк. Ошо менеджер контракт түзүп берди бизге. Буйруса эми Кудай кааласа ошол жакта тренировка алып, ошол жакта башташабыз Америкада. Америкада 5 беттешке. 5 беттешке. Эми жеңишиңизди кимге арнайсыз? Ошол суроого жооп кылып коюңуз. Общий кыргыз элиме арнайм жеңишим. Рахмат келип колдоп кеткениңерге кыргыз элим. Ооба, сөзсүз түрдө андан тышкарыдагы Тилек агабыздын жакшы колдоочу инсан агаларыбыз бар. Ар бир сөздү өз учурунда айтпасак сөз атасы өлөт дейт. Ошол агаларыбызга чоң рахмат. Ушинтип Кыргыздын эр жигиттерин колдоо көрсөтсө, биздин жигиттер Беллатордон да ар көздөй, океандын аркы бетинде UFC'нин чемпиону болот деген ишеничтебиз. Кудай буйруса, эмки 5 беттештен кийин оң тарабыңызга ушул Беллатордун кору болсун. Биз ошого тилектешпиз. Тилек агабызга чоң рахмат сизге.